Мен сұрайын деген Қуат Әлчевич. Өткенде премьер-министр келермен айттылар. Өкмөттүн структурасын өзгөртпөсөк болбойт экен. Министерство обороны генштаб кылып коюп, чоң ката кетирип турбуз. Азыр сырттага чыкканда, Москвага барганда, бардык жерге барганда биздин генералдарды эч ким теңин албай атат. Генштаб болсоңор өзүңөргө генштаб. Генштаб деген бул кичинекей эле офис, пожар болгондо, согуш болгондо күч органдары бириге калганда ошону генштаб деп коет. Бир жерден координация болгон. Ну бир адамдын кызматы үчүн эле министерство оборононун алып туруп эле тиги генштаб кылып жаткан. Мына момундай болот, мен каалагандай болот депчи. Мына азыр анын жыйынтыгын көрүп атабыз. Жана ар бир чечимди кабыл алганда анализ регулятивного воздействия деп коет. Анын бир жылдагы последствиясы, эки жылдагы последствиясы, үч жылдагы последствиясы деп келген державалар, Кытай, Англия, күчтүү мамлекеттер ар бир чечимди кабыл аларда келген институттар иштейт. Бизде анализ регулятивного воздействия Минэкономикада 4 киши отурат экен, кагаздын баары келет экен, замечание нет деп жазып атат. Мына анализ регулятивного воздействия болбогон үчүн мына министерство обороны эксперимент туура эмес болуп калган. Калиев деген өзү энергетик эмес, ал келип ушул парламентке келип отчет бергенден тажап министерствону холдинг кылып таштаган. Анткени адамдарды конкурсу жок кылат, сатып алууларды өзү билгендей кылат. Холдинг деген холдинг да. Анда бир чиновниктин капризи үчүн министерство образованияны холдинг кылып салалы. Айыл чарба министерствосун холдинг кылып салалы. Парламентке отчет берип отурамбы, өзүмдү өзүм билейин деп. Анда экспериментти токтоткула дагы Кубат Алчевич. Тез аранын ичинде өкмөттүн структурасын алып келбейсиңерби? Мисалы үчүн министерство энергетиканы тийбегиле да ош жерде депутаттар агынан жарылганда өпкөсүн сүйүп коебуз деп атабы эле өкмөт. Силер билбейсиңер, эл душманысыңар деп. А министерство деген бул эмне? Министерство биринчи кезекте бул ошол тармактын саясатын жүргүзөт, мыйзамдарын жазат. Эл астында, парламент астында жооп берет министерство. А министерство жок болсо ким жооп берет? Мына холдинг, энергия холдинг. Кыргызстандын колго басар тармагы приоритети бир 3-4 нерсе болсо ошонун бири энергетикада. Анан ошол эң маанилүү тармакты холдинг кылып коюш керек да. Эми ошону өзгөртпөйсүңөр, ага же силерге 1 жыл, 2 жыл, 5 жыл керекпи? Структураны өзгөрткүлө министерство обороны холдингти. Мына ГРИС, ГРИСтин ичинде 5 министерство бар. Автотранспорт, кыймылсыз мүлк, архив, ЗАГС, анан жакында почтаны бердиңер. Аны эмне анда служба кылып кармап отурасыңар? Комитет кылбайсыңарбы? Же министерство кылбайсыңарбы? Самый громадный структура ГРС. Бирок кичинекей служба кылып койду. Анткени өкмөт мүчөсү болбойт, состав правительствого кирбейт, соответственно жоопкерчилиги болбойт. Аны комитет же министерство кылгыла. Анан ушундай көзгө көрүнгөн токотер мындай иштерди ал эртелетсиңер. Ал эми кандидаттарга ийгилик, жөжөнү күздө санайбыз жазда.